Эгерде бир адам бир адамды өлтүрсө, кантип өлтүргөн болсо, ошондой өлтүрүлүшү кажет шарият боюнча. Колго кол, бутка бут, көзгө көз, жанга жан, тишке тиш. Өлтүрдүбү, кантип өлтүрсө, ошентип өлтүрүлүш кажет. Уруп өлтүрдүбү, ошол эркекти алып келип туруп, беттерин жаап, маска менен мамлекет буйрук берет. Анан ошону өлтүрө тургандар барып, жөн асып өлтүрбөйт, анда жыргал болуп калат. Тепкилеп жүрүп өлтүрөт. Урса, уруп жүрүп өлтүрүш керек болот. Ошо элге тартылып көрсөтүлүш керек, элдер ошону көрүш керек болот, урматтуу бир туугандар. Жаза катарында анын жашаган укугу жок деген сөз, урматтуу бир тууганым. Аны Кудайым берет, жанды берген Кудайым ошонун жанын алынышын ошондой кылып өкүм берип, калгандары сактап калат. Бул бирөөнү өлтүргөн, эртең башка бирөөнү өлтүрүп коюшу дагы мүмкүн да. Бир өлүмдө 1000 жан сакталат дейт. Бир адамды өлтүргөн ааламдын баарын өлтүргөнгө барабар. Азыр эки аялды эки карындаш тепкилеп өлтүрдү, биздин баарыбыз өлдүк ошону менен тебеленип. Анткени адам өлдү, адам деген ат өлдү, тебеленди, урматтуу бир туугандар. Ошолор жашаган укугу жок. Чара көрүш керек ушундай нерселерге.